Саламатсыңарбы балдар? Балдар маанайыңар кандай? Саламатсыңарбы деген сөз эмнени туюндурат? Саламатсыңарбы деген сөз кандай эл болбосун алардын тилинде адамга саламаттыкты каалоону туюндурат. Ал эми саламатчылык бул чын ден соолук. Ден соолук деген эмне? Деген суроо менен силерге кайрылгым келип турат. Ким кандай түшүнөт? Саламаттык бул адам турмушунун эң маанилүү бөлүгү. Адамдын турмушу анын саламаттыгына байланыштуу. Биздин ден соолугубуз өзүбүзгө жараша болот. Адам ден соолугуна өзү жооптуу. Бүгүн биздин сабагыбыздын темасы немец акыны, сатирик Генрих Гейненин "Мен билген жалгыз суроолук бул ден соолук" деген сөзүнөн коюлган. Бүгүнкү сабактын максаты ден соолукту сактоо үчүн керектүү көндүмдөрдү калыптандыруу. Окуучулар адамдын ден соолугуна, организмине, чылымдын, насыбайдын, чылым түтүнүнүн зыяндуу таасири жөнүндө маалымат алышат. Өз саламаттыгына жана башкалардын ден соолугуна урмат менен мамиле кылуу сезимине тарбияланышат. Бул сабакта биздин ден соолугубузга зыян тийгизген адаттар тууралуу сүйлөшөбүз. Биздин ден соолугубузга зыян тийгизген бул кандай адаттар болду экен? Албетте, адаттар ар бир адамда болот. Алар пайдалуу жана зыяндуу болушу мүмкүн. Мисалы, пайдалуу адаттарга эрте туруу, эртең мененки көнүгүү жасоо, дайыма бир убакта тамактануу, спорт менен машыгуу. Ал эми зыяндуу адаттарга тамеки тартуу, түкүрүнө берүү, таттууну көп жей берүү, насыбай чегүү, арак ичүү, сөгүнүү, түшкө чейин уктоо, банкир заттарды колдонуу, килей жыттоо. Пайдалуу адаттар бул ден соолукту сактоого көмөктөшүүчү көнүмүштөр. Зыяндуу адаттар бул ден соолукка залал келтирүүчү көнүмүштөр. Биз бүгүнкү сабакта зыяндуу адаттарга токтолобуз. Башкача айтканда, тамеки жана насыбайдын ден соолукка тийгизген таасири тууралуу сүйлөшөбүз. Зыяндуу адаттар тамеки чегүү. Тамеки деген эмне? Тамеки бул тамеки өсүмдүгүнүн кургатылган жалбырагынан даярдалат. Тамекинин келип чыгуу тарыхына токтолсок, ал 1 жылдык эле чөө өсүмдүгү. Анын 40ка жакын түрү бар. Атактуу саякатчы Христофор Колумб 1492 жылы 27 сентябрда Кубанын жээгине барып токтойт. Жергиликтүү калк колуна чычала кармап, түтүн чыгара турган сигаро деген чөп менен тосуп алышат. Мына ошол чөптү тартып көрүүнүн натыйжасында үйрөнүп кетишкен. Колумбдун экинчи саякатында тамекинин үрөөнү Испанияга алынып келинет. Андан Европадагы коңшу өлкөлөргө тарайт. Жан Нико, анын атына никотин деп да аталган. Ал биринчи болуп тамекини Европада өстүргөн адам. 1559 жылы баш оорудан айыгалбай жүргөн француз королевасы Екатерина Медучиге баш ооруганда жыттоону сунуш кылып, кургак жалбырак жиберген. Аны жыттоо баш оорусуна даба болгон. Ал жалбырак кургатылган тамекинин жалбырагы эле. Мына анын кыскача тарыхы ушундайча болгон балдар. Тамеки жөнүндө кызыктуу окуялар. Биринчи, баш ооруга даба болгону. Экинчи, Франциядан Несса деген шаардын четинде бир топ жаштар ким көп тамеки чеге алат деп мелдеш өткөрүшкөн. Мелдеште экөө тең утуп чыгышты. Бирок тилекке каршы байгени ала алышкан эмес. Анткени экөө тең өлүп калышкан. Үчүнчү, тамеки тарткан адам төмөнкү факторлорго учурайт. Биринчи, аны ит каппайт. Себеби ал эрте эле таянып басып калат. Экинчи, үйүнө ууру кирбейт, түнү менен жөтөлүп чыккандыктан. Үчүнчү, карыбайт. Себеби дүйнөдөн ден соолугуна байланыштуу эрте кайткандыктан. Балдар, тамекинин күнүмдүк турмуштагы зыяндуулугу төмөнкүлөр. Тамекинин түтүнүндө 4000ден ашуун зыяндуу заттар бар. Тамекиден да анын түтүнү көбүрөөк зыян алып келет. Өзгөчө жанында отурган адамдарга зыяны көбүрөөк. Тамекинин түтүнү автоунаа түтүнүнө караганда ууктуруусу 4,5%га жогору. Тамеки табитти бузат, тамак сиңирүүнү кыйындатат, тиштин бузулуусуна жол ачат, жараларга себеп болот, эрин, тил, кызыл өңгөчтүн рак ооруларына жол ачат. Тамеки дем алууну кыйындатат, өпкө, бөйрөк ооруларына чалдыктырат. Кол же буттун кезилишине чейин алып барат. Жүрөк ооруларына алып келет, эске тутууну начарлатат, уйкусуздукка туш кылат, чач тырмактарга дагы олуттуу зыян алып келет. Чылым чеккен энелерден акылы кем балдар төрөлөт. Чылым үй бүлөлүк казынага зыян келтирет, балага терс тарбия берилет, убакытты туура колдоно албайт. Чылым чеккен адам дайыма жагымсыз жыттанып жүрөт. Беттин терисин балбыратып, сулуулугун жоготот. Балдар, сабагыбыздын кийинки бөлүгүндө зыяндуу адаттар насыбай атуу. Насыбай тууралуу эмнени билесиңер? Насыбайдын курамына акеташ, күл, тооктун заңы, тамекинин эң төмөнкү сорту кошулат.
Насыбайдын курамына кирген компоненттер адамдын организмине кандай таасир тийгизет балдар? Насыбай рак оорусу менен ооруп калганга 100% кепилдик берет. Насыбай тиштерге кыйратуучу таасирин тийгизет. Тиш жана бүйлөлөрдүн ооруларынын эң биринчи себеби. Насыбай адамдын нерв тамырларын бузат. Кычырдануу, тынчсыздануу, кооптонуу сезимдерин пайда кылат. Эрин, тил, тамак жабыркайт. Насыбай ичеги инфекцияларын жана миде ооруларын жуктуруп алуу коркунучуна алып келет. Насыбай балалуу болуу функцияларынын бузулушуна алып келет. Насыбай сөөктөрдүн морт болушуна алып келет. Чачтын түшүп, тырмактардын морт болушун пайда кылат. Насыбай ванги заттарды колдонуу үчүн башталгыч зат болуп саналат. Балдар, бүгүнкү сабакта силер көп нерсеге жетиштиңер деп ойлойм. Анда эмесе жакшы адаттарды калыптандырып, зыяндуу адаттардан алыс болосуңар деген ишеничтемин. Тамеки чегүү бул оору. Тамеки насыбай чегүүнү токтотолук. Кыргыз элинин генофондун сактайлы. Биринчи байлык ден соолук. Ден соолук турса жок болуп, көңүлүң чаппай тыргада, абалкы ооруң козголуп. Бар болсо эгер ден соолук, жашооң кыйла кооздолуп, жашаргың келет күн сайын, ыр күлкү дайым коштолуп. Сактасаң эгер ден соолук, сага бир берет ыроолук, сайран тээп сана жок, суктанбайсың жалооруп. Эң биринчи ден соолук, экинчиси акчолук, эл эмгегин жер жебейт, эмгекчил адам бололук. Эне сүтүн аттаган, элин дайым сатпаган, эр жигит атка сонолук. Урматтуу Кыргызстаныбыздын келечеги болгон балдар кыздар, ден соолугубузга кам көрөлү. Ден соолук адам баласына бир жолу берилүүчү мүмкүнчүлүк. Ден соолук биздин табылгыс байлыгыбыз. Ушуну менен бүгүнкү тарбиялык сабагыбыз аягына чыкты. Саламат да болгула балдар.